27. 27 сом, а? Дона. Бор, буудай жем, мака жем, арпа жем, кыскасы, өгүзгө берчү жемдин түрү Бул бардыгы бар. Таяр? Таяр, ушундай барат. Тооктарга 26 сом. 26 сом. Мына чөжөлөрдүн жемичи, Ж1, Ж2лер? Ж1, Ж2лерби? Ассалому алейкум, амансыздарбы, туугандар! Бүгүн число 23-май 2025-жыл. Ноокаттагы буюрса, сиздерге жемдердин баасын буюрса, колдон келишинче тартып чыгарып беребиз. Кебек, арпалар канча болуп калды экен? Мал баккандар, бука баккан агалар жемдин баасын тартып чыгаар дегендер, буюрса, азыр чогуу көрөбүз. Бирден лайк деп басыңыздар, комментарий калтырып, буюрса, достор менен бөлүшүп, ушул биздин Байкези каналыбызга сөзсүз катталыңыздар, туугандар. Сиздерге ар дайым пайдалуу, кызыктуу видеолорду буюрса, биз чыгарып турабыз. Мына, буюрса, келип калдык. Ассалому алейкум! Кебек канча экен, досум? 20 сом. 19дан берилип атабы, а? Көбүрөөк алса, бир эки капка 20 сомдон. Мына жыларчы, чөжөлөрдүн жемдери? Булар 50 сомдон, жылар. 50 сомдон, а? Мына аралаш жем? Булар 26. 26 сом аралашма. Булары маке, арпа, буудай бар экен. Макаларчы? Макалар, уруктукулар бар. 100 сомдон. Жемдикчи? Жем жок, түгөнүп калды. Канча мына канча бул? Булар 100 сом кичкилери. 100 сомго 3 килограмм. Канча болуп атты эле эң акыркы жолу сатканыңда мына маканы, баягы майдасын? 27. 27 сом, а? Дона. Канча экен мына буудай? 25. 25 сомдон. Макачы? 28ден. 28 сом. Мына кебек? 19. Мына бул маканын майдасы экен, а? Уну канча бул? 28. 28 сомбу? Мына ун эмне бул? Экинчи сорт. А, экинчи сорт унбу? Апталап берет. Малдарга, а? Канчадан бул? 25тен. 25 сомдон килограмм, а? Мына күнжарачы? Күнжара 43. 43 сом. Бул баягы биринчи сортубу? Биринчи сорт, таза. Мына эле экинчиси, а? Жок, оян биринчиси. А, мына бирби? Ооба. Канча бул? 40 сом. 40 сом. Мына, туугандар, номери. Байланышка чыга берсин. 52 менен 10 10 13 экен. Доставкасы, ноокатчы бар экен, а? Буюрса, көрө калса. Мына аралашмачы? 27 сом мына аралашмасы. Кандай арпалар бар сенде? Чаңы жок арпа керек болот. Сенин Кебек 19-20 экен. Өткөндө макалар 30 сомго чейин чыгып кетти эле, азыр кайра 28, 29 болуп түшүп калдык кайра. Ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Шеф, канчадан экен кебектер? Кебектер 19 сом. 19, а? Мына маканын эмесичи, майдасы? 28 сом. 28 сом. Кандай канал бул? Байкежи деген ютуб канал. Байкежи, сиз тамаша кылат экенбиз деп. Кандай жемдер керек экен? Ошо элдер комментарийге жазгандан жемдерди бас тартып кой деп. Тортуң. Канча буудай? Будай 24 сом. 24. Мына макачы? 28 сом. 28 сом. 27 сом. Капка 28ден, 27ден, а? Мына эмес, арпа? Арпа таза арпа, аттардыкы 24. Көбүрөөк алса 23. Бунун ат немеси барбы тарттырылган, кайсыл? Мону арпа майдасы. Мына канча бул? 24 сом. 24 сом. Аралашма жеми. Канча бул? Тооктарга 26 сом. 26 сом. Мына чөжөлөрдүн жемичи, Ж1, Ж2лер? Ж1, Ж2лерби? А. Ж1, Ж2лерди майдалап алса 50 сомдон. Килограммга? Коон алса 45, 43 ошо. Бул каердеги, Ошпу же Бишкекпи? Агрофирма. Агрофирма ошондо. Бишкек. Бишкек элеби? Жалып жок, абыдан буюрса. Жакшы болуп атабы? Жок, ушу күнгө чейин жалоба жок, ошол фирманыкын сатабыз да, бул этикеткалары менен, мисалы. Срогу менен, бардыгы менен сатылат. Туугандар, келе бересиздер, кимге ушундай чөжөгө Ж1, Ж2, бул кыскасы универсальный, бул чөжөлөрдүн баардык түрүнө кете берет. Тукумдан чыккандан баштап. Тукум тууганга чейин Ж1, Ж2, Ж3, Ж4төрдү бересиздер бир айдан алмаштырып, буюрса. Бул жер мына картошка базардан киргендеги мына бул мына главный дарбазасы. Соодаңыз берсин, ака. Кайсы? Болду. Мына? Аралашма жеми дагы бар экен, туугандар. Бул эмнелер бар? Токто, мына. Бол, ачып коеюн, жарыгыраак боло берсин, а. Будай, кебек бар, буудай жем, мака жем, арпа жем, кыскасы, өгүзгө берчү жемдин түрү. Бул бардыгы бар. Таяр. Таяр, ушундай алып барат, берет, болду. Канча сомдон бул? Буну эми айтылышы 27 сом эми. 27 сом. Алса, 26 сом кылып берип атам. 26 сом. Мына бул агарган эмне, унбу? Унбу? Протеин. Баягы экинчи сорт, а? Күнжара. Экинчи сорт. Мака бар экен, мына бул семечканын эмесиби? Семечке, арпа. Арпа, жакшы. Номерди айтып коюңуз, ошончо болуп калды эми. 706 менен 50 27 25. Азыр жемдин бар түрү бар, а, буюрса. Кудай кааласа, болот постоянно. Мына, туугандар, мына бул Объем жок го бизде. Дарбаза, ооба. Дарбазадан киргениңиздерде, мына главный эшиктен киргениңиздерде, мына бул кирип туруп, солго буруп туруп, мына бул биринчи контейнер, ал эми мына экинчи контейнерде ушул акабыздын жеми, буюрса, бар экен. Кимге кызык болсо, жем керек болгон болсо, сурап ала бересиздер, буюрса. Бул жерде эмне бар экен? Кебек экен, а? Кебекти алдыңызбы? Канчадан дейт ага? А, бирөө алыппы. Мына ушинтип, буюрса, видеобузду жыйынтыктайбыз.